Туугандар, ассалам алейкум. Ушул жаныбардын басканын көргүлө. Мындай бою 1,70ке кичине эле жетпей калат дейт. Ушул мага жөнөткөн видеолордон айтып бергени боюнча мен силерге азыр ошо айтып бергенин укканымы, укканын айтып бергенге аракет кылам, туугандар. Бул Өзгөндө экен, туугандар. Ош область, Өзгөн районунда. Ошо Өзгөндүн өзүндө эле болуш керек эле бул. Анан баскан турганы ушул, туугандар. Атасы Польша болгон экен мунун. Атасы Польша, апасы өзүбүздүн кыргызбек экен. Баскан турганы ушул экен, туугандар. 2 жаш толук болуптур бул, 2 жаш толук. Кулун тишин буза элек дейт дагы. Кулун тишин буза элек, келип көрө берет кулун тишин дейт, аларман болсо. Ушу баскан турганы ушул, туугандар, мына. Мына үстүндөгү бала кичинекей жаш бала болуп дагы анча жакшы мине албаптыр да. Мынтип жаш балдар келсе дагы жоош дейт жаш балдарга мынтип. Болду. Ушул экен, туугандар. Жеген ичкени баары жакшы дейт. Денинде айыбы жок дейт, ушу жаңы үргөнчүк экен да бул. Эми жакында эле жаңы минип баштаптыр. 5000 доллар кеми бар экен, туугандар. Паспорту дагы бар эле экен мунун. Паспорту ушу мурдагы эгесинде калды дейт. Паспорту дагы бар өзү дейт. Мына, туугандар, Өзгөндө, Ошто ушул жазылган номерлерге чалып сурап биле бересиздер дагы, кеми барбы, жокпу. Варианттары жок дейт. Башка атка машинеге эчтеке алмаштырбайм дейт, ушул акчага дейт. Баарын эле айттым окшойт. Сурап биле бересиздер дагы. Анча мынча мен айтпай калган, билбей калган нерселерди, туугандар. Дени башында айыбы жок, бою 1,70ке азыраак эле ээлешпей калат дейт. Атасы Польша, апасы кыргызбе. Жеген ичкен жакшы, 5000 доллар кеми бар. Бастыр. Айыбы жок дейт денинде. Барып көргүлө, каалоочулар. Соодалашып дагы көргүлө. Болду. Devlet saldı. Bastır, bastır, bastır.